Туған күнүңүздөр менен баарыңыздардын биринчиден баарыңыздарга ден соолук каалап кетебиз, узун өмүр. Анан ушул Faberlic компаниясынан кандай мен мындай эффект алганымды сиздерге бир аз болсо дагы айта кетейин. Мына биздин Faberlic компаниясынын ушул баттары чыккан күндөн баштап эле мен биринчи черниканы айткым келип турат. Мынакей черника бул кыргызчасы көп карагат деп коет да. Черника көздүн көрүүсүн аябай жакшыртат. Мына ушуларга чейин жолдошум экөөбүз биз ачки таанбайбыз. Мына өзүңөр көрүп билип турасыңар. Анан кийин ушул жердин ушул баттарын ичкен эң көбү ушул Усубалиевдер болуш керек, кызыка. Себеби биз ар бир заказда сөзсүз түрдө баттарга заказ беребиз. Мына ушул мен убагында постоянное ношение очки деп таанып калганмын. Анан ар кандай сөздөр болот экен, баягы өзүң кругуң деле и төрт көз тигиндей мындай деген немесин артыңдан да бугуп каласың тигиндей мындай. Анан кийин ушундай неудобный положенияда жүргөм. Анан күнгө чыксам эле сөзсүз түрдө менин көзүмөн жаш куюлуп турат эле да. Жаш куюлуп, анан врачтарга текшерип, анан ошо постоянное ношение очкисиз жүрө албайсыз деген. Анан мен ушул черниканы мына канча жылдан бери пайдаланып жүргөнүмө биринчи Аллахыма чексиз ыраазымын. Андан кийин ушул Faberlic компаниясынын ушул черника чыгып калгандан бери тынбай ичип, мына көзүмдүн жашы деле баягы күнгө чыкканда мындай без очкисиз мен мындай күндү да карай албайт элем, күндү да жүрө албайт элем. Ушул черника аябай мына өтө чоң жакшы таасирин берди бул черника. Андан кийин Мастоп Мастоп деген дагы продукциябыз бар, эң жакшы Мастоп. Бул женский ооруларга, анан муну мастопатияларга аябай сонун жакшы таасирин берет да. Себеби мен 10 жылдан ашык онкологияга каттадым, двухсторонняя мастопатия деп. Анан эми билесиздер да, баягы медицина кандай кылат? Медицинанын немеси боюнча мен ошо аябай онкологиядан только кейсикпен алабыз деди да. Только кейсикпен алабыз. Ошон үчүн эч кандай мастопатияга лечение жок деди. Анан эми өзүнчө дагы лечение кылып көрөйүнчү деп, мына мен ошол 5-6 жылдан бери мастопатияны ичем. Себеби эми баягы шарият иштеш неме жок дегендей, баягы жаз көз кадимкидей сүт болгондой жанымды койбой ушундай ооруп неме кылчу да. Анан ушул мастопатияны алдын ала ичип мен почти жылдап ичтим. Жылдап мына ошончо жылдан бери ичип атам. Азыр мына жакында 1 ай боло элек онкологко көрүнсөм, эже двухсторонний мастопатия жок деди. Двухсторонний мастопатия жок, оң жагыңызда гана кистозный мындай кичинекей нерсе калыптыр деди да. Мен ошого аябай сүйүнүп, мынакей азыр YouTube каналга да чыгып атам, Facebookка да чыгып атам, Instagramга да чыгып атам. Мына бүгүн ушул Дүйшөбаева менин оң колум, биринчи директорум болгон ушул Faberlic компаниясында. Анан ден соолук күнүн өткөрөм дегенде кыз экен, мен дагы ушул кичине өзүмдүн результаттарымды айтып коеюн деп келдим. Мына эң сонун бул мен айта берсем эч бир түгөнбөйт. Башкасы да бар, Dabrogen активди, мына Топтогулдагы консультантым. Мына $5000 Сабырбековго сүйлөшүп кеткен элем, эже 2 жагында 2 балдак менен басчы элем. Бул Dabrogen эмнеге жардам берет? Биринчи баягы 40-тан ашкандан кийин эле биздин көп апалар, мына тең туштар, пенсионерлер, мынакей угуп көрүп билип алыңыздар, неме тизедеги жыткыс кетти деп эле биз жыткыс куйдурабыз, Айнаш. Мына именно биз ушуну профилактика үчүн эч болбоду дегенде бир 3 ай ичип койсок, ар бир немеси мына 21-24 күнгө жетет. Өзүңөр ичсеңер, муну как йогурт катары эле бир 100-150 грамм айранга 2 толбогон чайный кашык менен эле, чай кашык менен эле коюп койсоңор, бир 5 мүнөт өзү брожеция чыгат дагы, аябай сонун жөн эле. Аны 40-50 мүнөт, даже 1-2 саатка чейин деле эч нерсе ичпей койсоңор өзүңөр үчүн пайдалуу. Именно тизелердин ошол өзүбүздүн муунтардын немесине ушул жыткысына аябай чоң таасир болот экен. Мунун дагы описанияларын, немелерин жакшылап каттап дагы мындай неме күндөрү өткөргөндө аябай жакшылап түшүндүрүп беребиз. Ушул Dabrogen активди дагы пайдаланганга мен сиздерге өтө чоң кеңеш берип кетер элем. Мынакей
Чүй Фуджика агентский пункт Дүйшөбаева келип ушул жерден дагы жазылып, бекер жазылуу бизде келип ушул немелерди баттарды алып ичсеңиздер өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга аябай чоң таасирин берет. Мына ушул андан кийин ноостресс деген мынакей ноостресс деген баттыбыз бар. Ноостресс деген бул даже адамдын мындай стресстен анан мынакей айрыкча окуучулар жанагы көп эле азыр биздики телефон менен болуп балдарыбыз неберелерибиз мынакей небере чөбөрөлөрүбүз мындай окууга жакшы көңүл бурбай атат да, жетишүү өтө кыйын болуп атат да. Ушундан сөзсүз түрдө ноостресстен берсеңер баланын жетишүүсүнө, баланын мээсинин иштешине, анан себеби азыр кичинекей балдар, төрөлгөн балдардан баштап бир жаштан баштап эле балдар стрессте жүрүп атат. Эмне үчүн? Гиперактивный да балдар. Гиперактивный балдар. Ошон үчүн биз сөзсүз түрдө ушуну пайдаланып, профилактикага берип койсок, айрыкча жаштар мына бала чакаларыбызды телефон карматпай кое албай атабыз да. Азыр биз алаксыз үчүн сөзсүз деле телефонду карматып коюп атабыз, Ошон үчүн мына өзүбүз деле баягы Кубик Калыков айтмакчы, биз маймыл болуп калдык дегендей да, мындай телефон карап даже улуу адамды даже автобустан деле орун бербей калышты. Мына ошон үчүн биз сөзсүз түрдө муну ичип койсок, ар бир үй бүлөдөгү ар бир пенде консультант ичип койсок эч өзүбүзгө зыян болбойт, пайдасы гана болот. Анан мен муну лецитинди айтар элем. Лецитин бул дагы боор менен өткө, көк боорго аябай жакшы таасирин берет. Мына биз орозодо жолдошум экөөбүздө өт жок эле болбой орозону кармап алып, бизге токсиндер 3 есе болуп кетиптир. Баягы билирубин аябай көбөйүп, боорго бериптир да. Именно мына боор, өт, көк боорлорго ошо лецитинди пайдалансаңар дагы бул эң кыйммат. Анан мен башкаларга да сөз берейин эми, Асел өзүң бир нерсе деп койсоң, мынакей бул биздин баттардын пайдалуулугу дагы кеңири дагы айтабыз кийинки сабактарда. Асел мына биздин консультант ушул жердин Фаберлик компаниясынын эң ишеничтүү Дүйшөбаеванын оңолу мындайча айтмакчы, лидер мынакей 12%, 15%ке жетип, анан эми азыр даже национальныйлар түшүп аткан мезгилин, эч нерсе эмес. Мына Кудай буйруса жакында директор болом деп аттанып аткан кызыбыз Асел. Саламатсыңар кыздар. Мен дедим өзүм ичип результат көргөн нерселеримди айтып берейин. Мисалы үчүн мен биринчи эле ушу гипалайттан баштагам да. Оорлошуп, салаңдап калган мезгилде өзүм ушуну алып колдонуп жүрдүм да. Негизи аябай жакшы таасир берди. Жакшы ушуну ичсем аябай жеңилдеп жакшынакай болуп калдым. Анан 1-2-3 катар ичип коем. Ошо менен жакшы жүрө берем. Өзүм билип калдым дагы. Кандай болуп оорлошуп баштаган эле өзүм ушуну ичип коюп жүрөм. Негизи ушунан алып ичсеңер дагы аябай жакшы. Чын дарыдан көрү булар эми чөптөрдөн жасалган. Баары ичсеңер өзүнүн негизи пайдасы аябай жакшы. Анан дагы айтарым, жигитсаны дагы мен ошо аябай алымкор болуп кээде базалай калган күндөрүм болгондо ушу жигитсаны ичип коем да, ушу иммунитетимди көтөрүп кичине энергия таасири берет, өзүм сезем да таасиринчи.